Саламатсыздар, урматтуу биздин кардарлар. Менин атым Бахридинов Уларбек Бейшенбекович, Адекс курулуш компаниясынын башкы директору. Биз азыр Бишкектин четиндеги Кырман деген конушка келдик. Бул жерде дагы биз СИП панелден 2 кабаттуу абдан чоң болгон үйдү куруп жатабыз. Эгерде бул үйдү сиз канча сомго бүткөнүн, үйдүн ичинде кандай бөлмөлөр бар экенин көргүңүз, билгиңиз келсе, ушул видеону аягына чейин көргөндү сунуштап кетебиз. Мынакей биз азыр силерге үйдүн ичи жөнүндө көрсөтүп берүүгө аракет кылабыз. Бирок бул жерде көрсөңүздөр толтура мындай артып калган гипсокартондун кесиндилери, бул жерде оёз менен арткандары, тактайлары калып турат. Анан бизге видеолордон дайыма элдер айтып кетишет да, замечание катарычы. Ушул мусорларды жыйнап койбойт белеңер депчи. Бирок мына могул жерден видеодон көрсөңүздөр болот. Ушул мусор 300 квадратный метр болгон чоң 2 этаж үйдү салганда чыккан гана мусор да булчу. Муну деген болсо биз курулуш бүткөндөн кийин жыйнап тазалап кетебиз да. Ал эми эгерде силер ушундай көлөмдөгү кирпичтен же болбосо топурактан үй салсаңар, мен гарантия берип кетем, эгер өзүңөр курулуш жүргүзгөн болсоңуздар деле билет болушуңар керек. Мынча эмес, мындан кескин түрдө көп мусор чыкмак да. Ошол себептен бул калып турган мусорлорго эч бир кыжаалат болбой эле койсоңуздар болот. Биз курулушту бүткөндөн кийин толугу менен өзүбүз жыйнап, тазалап, аккуратный тапшырып берип кардарыбызга кетип калабыз. Ал эми биз үйдүн өзүнө өтсөк, мынакей өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Бул жерге лисалары токулуп, үйдүн сырткы бетине биз азыр фасадный плиткасын дайындап жатабыз. Мынакей бул жерде атайын фасадный плиткалар болсо дайындалгандагы, ушуну болсо балдар азыр дубалдын бетине чаптап кетип бара жатат. Өзүңүздөр көргөндөй фундаменттин бийиктиги абдан бийик. Мынакей бул жерден көрсөңүздөр болот. Мен азыр көрсөтүп алам. Могул жерден так көрүнөт экен. Мынакей ол жерге турганда көрсөңүздөр болот, абдан бийик болот дагы дубалдын фундаменттин бийиктигичи. Бирок бул фундаментти баса белгилеп кетчү нерсе, фундаменттин өзүн биз куйган жокпуз. Кардарыбыз фундаменти бар болчу, болгону эле биз анча-мынча оңдоо, түзөө, өзгөртүү киргизкенбиз да, кардар менен макулдашкан проектиге жараша да. Аны дагы биз сиздерге видеодон көрсөтүп беребиз. Мынакей фундамент бүттү. Фундамент бүткөндөн кийин дубалы кетти дагы. Дубалдын үстүнөн болсо, биз сыртынан болсо, фасадный плитка хауберг менен чаптап кеттик. Түптөрүндө болсо фартуктары токулган бойдон. Азыр мен силерге көрсөтүп беребиз. Бул жак бетинен накта көрүнөт. Немеси биринчи кантип кетет экени бизде көп учурда ошондо сурап кетишет да. Мынакей, могул жерден көрсөңүздөр болот. Мына нар жак бетин почти бүтөйүн деп калышкан балдарчы. Бул жак бетин жаңы баштап атышат да. Бул мына биринчиси кетти. Фартук болсо өйдө көтөрүлүп турат бул жерденчи. Суу акканда болсо бул жерге түшпөгүдөй болот. Биз азыр мынакей үйдүн маңдайкы бетине келдик. Өзүңүздөр көргөндөй, видеодон көргөндөй. Эшик дал ортосунда жайгашкан. Ал эми эки жак бетинде болсо үйдүн мындайча айтканда эркер сыяктуу, бирок түз эркер сыяктуу чыгарылган да астыгачы. Башында фундаменттин өзүнүн планы боюнча андай эмес болчу. Аны силерге азыр кенен эле көрсөтүп беребиз. Кудай буйрса фасадный иштери бүтөйүн деп калды. Терезелери коюлган. Өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Серый антрацит деп коет. Ошол өңдөгү терезе коюлган. Ал эми бул жерге болсо гипсокартондор коюлуп, Кудай буйрса азыр биз үйдүн ичине гипсокартонду толугу менен дубалдарын апшыбайт өтөбүз да. Ал эми могул зона болсо лестничный площадка болот. Азыр бул жерде СИП панелден импровизированный лестница экен. Келечекте болсо бетондон куюлган лестница болот дагы. Ушул жер входная группа болот. Мынакей баса белгилеп кетчү нерсе, ушул входной эшик жөнүндө айтып кетсек болот, кире бериштегичи. Ар бир кардар өзү анықтайт канча сомдук эшик коюлушу керек экенин. Мисал катары базарга барсаңыз, 20 000 сомдук эшиктер бар, 50 000 сомдук эшиктер бар, 100 000 сомдук эшиктер бар. Сиз канча миң сомдук эшигин тандасаңыз, биз сизге ошол дал эшикти коюп бул жерге орнотуп беребиз. Эми бисмилла деп үйдүн өзүнө кирели. Мынакей биз үйдүн негизги үйүнө кирдик. Мына киргенде эле көрсөңүздөр болот, абдан кенен болгон ушул жерде прихожка бар. Мынакей биз жогоруда белгиленгендей эле прихожкага кирдик. Эшикти көрсөңүздөр болот. Эшик сыртынан башка өңдө, үйдүн ичине киргенде болсо башка өңдө да. Анан могул жеринде болсо атайын өзүнүн ачык стекло жери бар экен. Ал жерде эле бирок темир менен тосулуп кеткен, кованый железо менен. Сиз эшиктин алдында эшиктен эмне болуп атканын көргөнгө мүмкүнчүлүк аласыз. Анан кенен прихожка, бул жерге деген шкафтарды да койсо болот, бут кийимдер да кенен жайгашат. Үйгө киргенде адам негизи кызылбайт, канча конок келсе дагы. Анан ушул эле прихожкага биз дайыма
электр щиттин атайынча автоматын жайгаштырып кетебиз. Мынакей көрсөңүздөр болот. Бул жерде нак көрүнүп турат. Атайын металлический пластина кетип атат дагы. Ошол металлический пластина менен биз дубалга келгенде электромонтажды монолитный кабелди алып кетебиз дагы. Ал эми потолоктон болсо дайыма гофра менен кетет. Ар бир точка болсо өзүнүн немеси бар, автоматы бар. Эси бир жерде кичине эле бир перенапряжение болсо, бул ал жерде ысытканын күтпөйт дагы, дароо өчүрүп салат. Жана ошондой эле бул биз койгон автоматтар болсо, бул атайын азыркы замандын талабына жооп берген автоматтар. Эгерде ваннада протечка болуп, суу агып, ал жерде ным пайда болгон болсо, адамдарды токтотпасын деп бул өчүрүп салат да. Биз андан тышкары өзүбүздүн үйлөргө заземление да жасап кетебиз да. Мынакей биз прихожкадан өткөндөн кийин эле негизги коридорго киребиз да. Өзүңүздөр көрсөңүздөр, коридор мындайынан жайгашкан. Үйдүн узун туурасын айтып кетсек, 12ге 12 болгон ченемдеги үй. Мынакей бул жерден эле бир дегенде эле биринчи этаждагы санузулга киребиз. Өзүңүздөр көргөндөй, бул үйдүн биринчи этаждагы общий санузул, бардыгына жайгашкан санузул. Бул жерге мына сантехнический система коюлган, керектелген электромонтажда толугу менен орнотулган. Ушул жерде кардарыбыздын коноктору келсе колдонулат. Жана ошондой эле биз бул жерге утепленияны да куюп кеткенбиз да. Андан кийин болсо биз санузулдан чыккандан кийин бул жак бетине кирсек, мынакей бул кухнясы да, кардарыбыздын келечектеги кухнясы. Жогоруда белгилегендей көрдүңүздөр да, бул жерин болсо биз атайын выступ кылып чыгарып кеткенбиз дагы, үйгө кооздук берген дагы, жана пространство берген да. Мынакей бул жерге кухонный стенка бул беттен башталган болгон, бул беттен башталган. Толугу менен айланып келип туруп, мындан могул бетине чейин, аягына чейин кухонный стенка болот дагы. Ар бир точкасы болсо келечекте кардарыбыз если бир нерсени оңдоп түзөп калса, кайсы жерде провод экенин билгидей болуш үчүн бүт вертикально түшкөн, мынакей көрсөңүздөр болот да. Биз мондай кылып металлический пластина кое беребиз дагы. Ушул пластинанын бер жагында болсо электромонтаж болот да. Ал эми могул жерге гипсокартон жайгашылган болот дагы. Ошондо булар наружный, но в то же время ошол эменин ичинде калып кала берет. Эки гипсокартондун ортосунда мындай лоточек болот дагы. Ошол лоточектин ичинде, арыктын ичинде калып калат дагы. Наружный болот, сыртта жайгашкан, бирок ошол эле учурда мындай дөмпөйүп чыгып калбайт да. Мынакей биз кухняга кирдик, абдан кенен. Бул жерден деле көрсөңүздөр болот, биз пенополистирол бетонду куюп кеткенбиз. Мынакей пенополистирол бетон, бул болсо жылууланган болот дагы, үйдүн ичиндеги гидроизоляциянын жана теплоизоляциянын милдетин аткарып берет. Андан кийин болсо биринчи этаждагы ата эненин уктоочу бөлмөсү, кааласаңыздар, же болбосо конок келип калса конокту жайгаштырып коелучу гостевой бөлмө. Мынакей бул дагы спальный комната болуп эсептелет. Конокторго жайгашылган. Могул жерден трубадан көрсөңүздөр, үйгө биз атайын эме жасап кеткенбиз. Вентиляционный системанын притогу турат. Бул жерден аба ушул жерден үйгө сору алгыдай болот. Бул биринчи этаждагы биринчи уктоочу бөлмө. Анан эми баарыңыздар билгендей, кыргыз болгондон кийин кыргыз конок тосконго атайын бир бөлмөсү болуш керек. Ал бөлмө кенен болуш керек дагы. Мынакей бул конок тозуучу бөлмөсү. Кардарыбыздын конок тозуучу бөлмөсү абдан кенен бөлмө. Терезелерди дагы байкап кетсеңер болот. Бул терезе комбинированный. Мисалы биз сыртында көрсөткөндө серый антрацит болчу дагы, ичи болсо кадимки эле ак пластик. Мынакей биз эми залдан чыктык, конок тозуучу бөлмөдөн. Конок тозуучу бөлмөдөн биз кайра холл зонага өттүк да. Бул зона болсо кардарыбыздын үй бүлөсү негизги убактысын өткөзгөн зона болуп эсептелет. Ушул жерге диван коюлат чоң. Мынакей бул жерге телевизордун ТВ зонасына ылайыкталган немеси турат, точкалары ылайыкталган. Ушул жерде чоң арка түрдө мындай эме жасалган, проем калтырылган, чтоб бул жерде пространство кенен болгодай да. Ушул жерде кардарыбыз үй бүлөсү менен телевизор көрүп, кенен убактысын өткөргөнгө мүмкүнчүлүк алышат. Мынакей биз кайра барлык бөлмөгө кирип чыккандан кийин коридорго чыгып калдык. Ушул жерден да байкасаңыздар болот. Мынакей мен атайын ушул жерден келип туруп көрсөтүп беренге аракет кылып атам. Биздин видеолордон кез-кезде кардарлар бизден сурашат, эмнеге силердин үйлөр жапыз депчи. Ал нерсени биз чечпейбиз, ал нерсени сиз чечесиз да. Сиздин талабыңызга жараша биз үйдүн бийиктигин аныктап салып беребиз да. Себеби дегенде үйдүн бийиктиги түздөн түз үйдүн баасына таасир этет да. Мисалы бул кардарыбыздык болсо үйдүн бийиктиги биринчи этаждыкын болсо черновойун 3,20 кылган. Себеби дегенде мынакей азыр көрсөңүздөр болот, почти 3 метр 10 сантиметр турат азыр бул жерде. Себеби дегенде биз 10 сантиметрди утепление кылганда 10 сантиметр бийиктикти биз
мындайча айтканда жеп салабыз да. Себебен аны кылып алсак, фундаментке бириккен жерде мостик холодо болуп калат дагы, келечекте үйдө ошол жерде мындайча айтканда көгөрүү процесси болушу мүмкүн, кышында суук кириши мүмкүн. Ошондой маселе жаралбаш үчүн биз атайын утеплять этип кетебиз да. Ошон үчүн үйдүн бийиктигин ар бир кардар өзүнүн талабына жараша аныктайт. Андан кийин болсо биз эми экинчи этажга өтөлү. Экинчи этажга өтөбүз деп аткан жерде, могул жерде көрдүңүздөр, лестничный площадка турат. Бул жерге биз болсо темир каркасын жасап кеткенбиз дагы. Ушул лестница менен көтөрүлсөк, биз сиздерге экинчи этажда нелер бар экенин көрсөтүп беребиз. Мынакей биз азыр лестничный площадканын ортосуна келдик. Могул жерде көрсөңүздөр болот. Абдан кенен болгон лестничный площадка бар, токтогон жерчи. Анан биздин үйлөрдө ар кандай үйлөр салабыз. Көбүнчө бизде 150 квадрат метр же 140-130 квадрат метр үйлөрдө салдырышат. Ошол үйлөргө келгенде болсо биз мындай площадка создавать эткенге мүмкүнчүлүк жалбай калат. Себебинде үйдүн размери кичинекейирээк дагы, кичинекейирээк болгон себептен лестница мындай площадкасы жок, мындай винтовой болуп кетет да. Анда деген могул пространство дагы, туурасы дагы кичирейет да. Азыр эми бул үйдүн өзүнүн көлөмү чоң болгон себептен бул жерде мүмкүнчүлүк болду кенен лестничный площадка жасаганга. Жана ошондой эле бул жерге көрсөңүздөр болот, абдан чоң болгондо терезе жайгашкан, лестницага күн тийип туруш үчүн. Мынакей биз азыр эми экинчи этаждын коридоруна көтөрүлдүк. Мынакей бул жерде эле абдан эле кенен эле коридор. Бисмилла деп мен оңдон баштап кете берейин. Оң бетиндеги биринчи бөлмөгө киргенде эле бул биринчи этажда биринчи спальня бар болчу, ошондо бул экинчи уктоочу бөлмө десек болот. Мынакей экинчи уктоочу бөлмө. Өзүңүздөр көргөндөй бул жерде дагы терезени биз от пола да кылып кете алабыз. Кааласаңыз өйдөрөөк кылабыз, кааласаңыз ушундай кылабыз, кааласаңыз толугу менен терезе панорамный кылып салсак болот. Аны дагы сиздин талабыңызга жараша жасап беребиз. Мынакей бул экинчи этаждагы биринчи уктоочу бөлмөсү жана үйдүн экинчи уктоочу бөлмөсү да. Андан тышкары биз мынакей ата-эненин уктоочу бөлмөсүнө кирдик. Бул мастер спальня деп коет. Мынакей өзүңүздөр көрсөңүздөр, видеодон да биз планировкасынын размерлерин беребиз. Абдан кенен уктоочу бөлмөлөр. Бул жерге кровать, диван дегендердин баары тең кенен жайгашат да. Жана бул жерде өзүнүн гардеробу дагы бар. Мынакей кенен гардеробу бар. Мынакей бул жерде карасаңыздар, жанакы входной группаларга үйгө кире бериштин крыльцонун үстү турат. Анан могул жерден да карап кетсеңиздер болот. Бул жерде гардероб, экинчи этаждыкын болсо бул жерден өзүнчө дагы бир шит жасап кеткен. Себебинде үй чоң, бүт проводтун баарын тияка чоюп отурбай, биз бул жерге экинчи автоматын коюп кеткенбиз. Андан кийин болсо ушул эле уктоочу бөлмөдө бул гардероб болсо, азыр мастер спальняларды ушундай кылып калышты. Бул жеринде болсо ата-эненин өзүнүн сан узулу бар. Мынакей бул жерге ванна жайгаштырса болот, душ, туалет жана ошондой эле раковина коюп алып, үй бүлөнүн ата-энеси, үйдүн ээси кенен колдонуп, мындайча айтканда, замандын талабына жооп бергидей жашаса болот. Андан кийин болсо биз кайра общий коридорго чыктык. Коридорго чыкканда эле бизде бул жерде общий, бул жердеги спальняларга колдонулчу экинчи санузел бар да. Ал эми үйдөгү үчүнчү санузел болуп эсептелет. Мынакей бул жерге дагы потологу бийик, экинчи этаждын да потологу 3 метр болгон, биринчи этаждыкы 3,20 болгон. Ошол себептен үй дагы абдан кенен болгон да. Мынакей бул эми азыр экинчи этаждагы 3-чү спальня, ал эми үйдөгү 4-чү спальняга кирип атабыз. Мынакей тоже абдан кенен болгон уктоочу бөлмө. Андан тышкары ушул эле коридордо бул жерде дагы бир бөлмө бар, чакан. Бул бөлмө болсо гардероб деп койсок болот да, общий, же болбосо төшөк жыйма деп коет, же болбосо эми кыргыздар билесиңер го, төшөк жыйып коюшат, ошого ылайыкталган бөлмө да. И ушул бөлмөдөн биз атайын чырдака выход калтырып кеткенбиз. Мынакей люк турат. И ушул люктан келечекте кардарыбыз, если чатырга чыгып бир нерсе оңдоп түзөш керек же жасаш керек болуп калса, антенна орнотуш керек болуп калса, түз эле көтөрүлүп чыгып кетсе болот. Мына эми биз акыркы уктоочу бөлмөгө кирип жатабыз. Бул акыркы уктоочу бөлмө. Ар бир үйдүн электромонтажы бүткөн, сантехникасы орнотулган, вентиляционный система орнотулган. Азыркы учурда бизден
Бул жерде фасад, гипсокартон жана ошондой эле шпаклевка иштери гана калды. Биз азыр эми сизге курулуш жүрүп жаткан үйүбүздөн маалымат бергенге аракет кылдык. Бирок сизди кызыктырган суроо бул: эгерде сиз да үй салдырам деп пландап жаткан болсоңуз, же болбосо биздин кардарыбыздай сыяктуу куюлуп калган фундаментиңиз бар болсо, ошону кантип перепланировка кылам деп атсаңыз, бизге кайрылсаңыз, биз сизге ошону оңдоп түзөп, ушундай болгон замандын талабына жооп берген үй салып бере алабыз да. Баса белгилеп кетчү нерсе, үйдүн размери ченеми 12ге 12 болчу. Үйдүн ичинде болсо биринчи этажда бир уктоочу бөлмө, чоң зал, кенен кухня жана ошондой эле дагы бир телевизор көрчү, мындайча айтканда гостевой холл зонасы бар да. Жана общий бир санузел бар. Экинчи кабатка көтөрүлгөндө болсо бизде 4 уктоочу бөлмө, бирөөсүндө болсо өзүнүн гардеробу жана ошондой эле өзүнүн санузелу бар, мастер спальня. Общий бардыгына ылайыкталган бир санузел бар жана ошондой эле дагы бир гардероб бар. Үй абдан кенен, үйдүн бийиктиги биринчи этаждыкы дубалдын бийиктиги 3,20, экинчи этаждыкы болсо 3 метр бийиктикте ылайыкталган. Үйдүн биз болсо сырткы бетине болсо Хауберг деген фасадный плитка менен кооздоп кетип жатабыз. Үйдүн крышасына болсо орусча айтканда мягкий кровля деп коет, жумшак чатыр колдонулган. Үйдүн болсо биз под евро ремонт деңгээлиге чейин жеткизип беребиз. Ал болсо бул фасадынан тышкары сырткы эшигин коюп кетебиз жана ошондой эле комбинированный терезесин коюп берип атабыз. Үйдүн ичине киргенде болсо толук электромонтажы бүткөн болот, сантехнический системасы толугу менен орнотулган болот, вентиляционный система да орнотулган болот. Экинчи этажга көтөрүлгөн лестницанын темир каркасы токулган болот. Дубалдын бетине болсо биз ушул мына турган оёзбонун сыртынан болсо гипсокартон чаптап, гипсокартондун үстүнөн биринчи черновой мындайча айтканда шпаклевкасын тартып, апапакай кылып үйдү сизге тапшырып бергидей болобуз. Жана ошондой эле потолок жылууланган болот. Бул үйдүкү дагы бир өзгөчөлүгү байкасаңыздар болот. Экинчи этаждын чатыры дагы, крышасы дагы сип панель менен жылууланган да. Мондой болгон сип панель менен жылууланган. Бул албетте жөнөкөй утепление менен салыштырмалуу кичине кымбатыраак айланат, бирок ушунча салынган үйгө бул жылуулукту 100% сактап берет дегенге кепилдик болуп бере алат да. Биз биринчи этаждын полуна болсо атайын жылууланган стяжка куюп, анын үстүнөн наливной пол куюп, ошону менен кардарыбызга тапшырып беребиз. Бул 90% жумушу бүткөн болот. Мисалы ушул кардарыбыздыкына болсо, ушул нерсесинин баарын жасап бергендигибиз, фундаменти кардарыбыздык өзүнүкү бар болчу. Биз болгону эле кичине кошумча алымча кылганбыз. Ошонун баарын эске алганда биз толук материал, работа, доставкасы жана биздин эмгек акыбыз менен фирманын бардыгы биригип 5 миллион 500 миң сомду түздү. Эгерде сиз ушул эле проекттин алып туруп кичине өзгөртсөңүз, сумма дагы өзгөрүп калышы мүмкүн. Мисалы сиз балким комбинированный эмес, ал эми ак эле терезе кылсаңыз салыштырмалуу арзаныраак айланат. Сиз дубалдын бийиктигин 3,20 3 кылбай 2,80 кылсаңыз сумма дагы арзандайт. Же болбосо сиз потолокту экинчи этаждын потологун мен сип панель менен жылуулабай эле мен мындай жөнөкөй эле утепление кылам десеңиз, ал дагы суммага арзандайт. Же болбосо сиз чатырды болсо мен металлочерепица менен кылам, же болбосо профлист менен кылам десеңиз, сумма дагы арзандайт. Ошондой сыяктуу ар бир кардардын жеке талабына жараша, сиз тандаган материалдын баасына жараша сумма нары же бери болуп турат. Дагы бир баса белгилеп койчу нерсе, мынакей азыр өзүңүздөр көргөндөй бул жерде кичинекей сип панелдин бөлүкчөсү турат. Анан азыр Кыргызстанда билесиңер да, сип панель менен курабыз, куруп атабыз, салабыз деген сунуштаган компаниялар да көбөйүп жатат. Жылына ачылып, жылына жабылып,
жаткандар дагы бар, жана ошондой эле өзүнчө бригадалар да пайда болуп жатат. Ошол нерседен сиз SIP панелди тандап атканда обязательно эки нерсеге көңүл бурушуңуз керек. Ал эмнеси? Ал ногул ОСБнын калыңдыгы жана ОСБнын сапаты. Биз өзүбүздүн объектилерде бүт ОСБларын 1,5 сантиметрлик же болбосо 15 миллиметрлик ОСБларды колдонуп алабыз. OSB3 деген жана ошондой эле пенополистиролдун мындайча айтканда тыгыздыгы бекемин колдонобуз. Дагы бир жолу баса белгилеп койчу нерсе, азыр Кыргызстанда SIP панелден салган компаниялар көбөйүп жатат, жана ошондой эле бригадалар пайда болуп жатат, өзлөрүн сунуштап атышат. Бул абдан сүйүндүрөт. Ошол себептен SIP панелди дагы компанияларды тандап атканда сиз SIP панелдин кээ бир нерселерине көңүл буруп коюшуңуз керек. Мисал катары биз өзүбүздүн панелдерге ОСБнын калыңдыгы 15 миллиметровый болот, же болбосо 1,5 сантиметрлик калыңдыктагы ОСБны колдонобуз да. Жана ошондой эле пенополистиролдуку биздики тыгыздыгы бекем болот. Ушул эки нерсеге баса белгилеп карап коюшуңуз керек. Жана кез-кезде бизде маалымат алып жатабыз. Монтажный пена менен да чаптаган учурлар болот экен. Ал эми SIP панелге монтажный пена колдонулбайт чаптаганга. Буга деген атайын өзүнүн пресси бар, жана ошондой эле атайын полиуретановый клей деген бар. Эки компоненттүү деген ошол клей колдонулат дагы, ошону менен гана чапталыш керек. Бизден кардарлар сурап кетишет да, бул SIP панелдин минустары эмнеде депчи. Албетте, ар бир материалдын өзүнүн плюсу жана минусу болот да. Эми билесиңер да, идеалдуу эч нерсе боло бербейт да. Ошол себептен SIP панелдин дагы негизги минусу катары бул межэтажный перекрытиядагы биринчи этаж менен экинчи этаждын ортосундагы могул кетип аткан перекрытиядагы шумкасы болуп эсептелет да. Шумкасы деген болсо кичинекей балдар чуркаганда бул тактай болгон себептен мондай болгон ударный дүңк деген стук үн угулат да. Мынакей перекрытияны өзүңүздөр көргөндө биз 60 сантиметр сайын шахматный порядокто кылып туруп ар бир бул жерлерге тактайлардан төшөп туруп жасап кетебиз. Бул жерде секирген люфт же болбосо силкилдеген проблема жок, маселе жок, болгону эле дүңкүлдөгөн проблема бар. Бирок бул объектиде биз азыр ал стадияга жете элекпиз. Биз өзүбүздүн сотрудник кызматкерибиздин үйүндө атайын экспериментальный кылып шумоизоляционный материал менен төшөп көрдүк дагы. Ошол кийинки видеону көрсөңүздөр биз сиздерге ошол жөнүндө дагы кененирээк маалымат тартып көрсөтүп беребиз. Ал маселени дагы чечсе болот. Болгону эле кичине акча каражат салыш керек дагы. Ошондо бул дүңкүлдөк маселеси да жокко чыгарылат. Ал эми сиз өзүңүз тараптан кышкысын абдан жып жылуу болгон, акчасы арзаныраак айланган жана жерди төрөгө бекем үй куруп алган болосуз.